Ал андай эмеспи? Билбейм. Уруксат берсеңер, мен иштей берейин. Ош шаарынын мэри Жеңишбек Токторбаев президент Садыр Жапаровдон катуу сөгүш алганы боюнча комментарий берди. «Президенттин сын пикирин кабыл алдым, иштеш керек, иштеп жатам», — деди ал. Токторбаев этика ченемдерин талаптагыдай аткарбагандыгы үчүн 16-сентябрда президенттен катуу сөгүш алган. Андан соң соц тармакта президент ага унаа белек кылды деген маалымат жарыяланган. Президенттин маалымат катчысы Аскат Алагөзов менен байланышканыбызда, анда мындай маалымат жок экенин билдирген. Боюнча коомчулукта катуу талкуу болду, катуу сөгүш берди деп, анан анын артынан эле жанагы немени бербеди. Автоунаа. Служебный, ошол боюнча. Урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевичтин сын пикирин кабыл алдым. Эми иштеш керек болот, иштеп атам. Ал эмне боюнча берилди? Маселе жабык боюнча калды да, элдин Ош баары Ситиге байланыштырып атат. Ал андай эмеспи? Билбейм. Уруксат берсеңер, мен иштей берейин. Жана Жалил Атамбаев.